Кыргызстанда бүгүнкү күндө 1,7 миллион ашуун жаран ар кандай социалдык жардам алып келет. Ал эми бул колдоолорду ишке ашырууда өлкө боюнча 5 000 ашуун кызматкер эмгектенет. Министрлик 130 тармактагы 4 миллиондон ашык адамдын эмгек мамилелерин жөнгө салса, борбордук аппаратта 148 кызматкер иштейт. Алардын ишин аймактардагы бөлүмдөрдө сапаттуу кызмат көрсөтүп жаткан жүздөгөн адистер колдойт. Мындан сырткары мамлекет тарабынан колдоо чаралары күчөтүлүп, быйыл кошумча 550 социалдык кызматкерге штаттык бирдик берилди. Социалдык кызматкерлердин жумушу бул өзгөчө бир абдан татаал жумуш деп айтсам туура болот. Абдан түйшүктүү жумуш, бирок ошол эле мезгилде ага карабастан бүгүнкү күндө ошол ар бир карыяларга, ар бир жана балдарга, мисалы үчүн көп балалуу үй бүлөлөргө, майыптыгы бар адамдарга өзгөчө мындай кызмат көргөзүп келишет да. Ушундай түйшүктүү бирок маанилүү тармак болгон социалдык коргоо системасынын түзүлгөнүнө быйыл 100 жыл болду. Мааракеге карата бүгүн Бишкекте атайын тегерек стол өтүп, анда тармактагы көйгөйлөр, жетишкендиктер жана келечектеги артыкчылыктуу багыттар талкууланды. Ошондой эле быйыл 19 октябрда белгилене турган расмий мааракени кандай форматта өткөрүү керектиги боюнча да сунуштар айтылып, уюштуруу багыттары аныкталды. Ошол 100 жылдыкты мамлекеттик деңгээлде ошол мамлекетибиздин жетекчиси менен биргеликте ошол 100 жылдыкты жакшынакай мааракени өткөзүп алалы деген ниет максатта бүгүн чогулуп отурабыз. Иш-чарада жетишкендиктер менен катар социалдык коргоо системасынын калыптанышына салым кошкон мурдагы эмгек министрлери жана ар тармактагы өкүлдөр да катышып пикирлерин билдиришти. Биз 50 миңден кем эмес кылып, жылдык кылып пособие берип, иш менен камсыз кылып неме атсак, бүгүнкү күндө элибиз 150 миңге социалдык контракт түзүп, элдерди кызмат менен камсыз кылып, инклюзивный коом түзүлгөнүнө кубанычтуу. Социалдык бул министрликте ошо элди кызмат менен камсыз кылууга, өзгөчө балдарга көп чоң иш-чаралар жасалып атат. Бүгүнкү күндө кубандырып атканы кара жумушта көбүнчө башка жердин элдери дагы кошуна мамлекеттер келип, биздин мамлекетибиздин өнүгүп атканын жолун көрсөтүп атканы болот ата. Иш-чаранын катышуучулары социалдык камсыздандыруу тармагында акыркы жылдары жүрүп жаткан реформаларга оң баа беришти. Алар калктын аярлуу катмарына, карларга, майыптыгы бар адамдарга, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө көрсөтүлүп жаткан колдоолор кеңейип жатканын белгилешти. Ошол эле маалда мындай жардамды жеткиликтүү, натыйжалуу жана үзгүлтүксүз кылуу үчүн дагы терең системдүү аракеттер керектиги айтылды. Социалдык муктаждарды өзүңөр көрүп атасыздар. Бала бакчаларды, дем алуу жайларды, санаториялардын бардыгын, мектептердин бардыгын, бала бакчаларды, ошол эле социалдык жактан камсыз болуу жөнүндөгү карылар үйлөрүн, интернаттарды, ошол жердеги оорулуу балдарды карай турган атайын социалдык интернаттардын баарына жардамды жакшы берилип азыр. Камсыздандыруу, алдыга жылып, тамактандыруу, аларды кийим кече менен камсыз кылуу, социалдык жактан көп маселелер чечилип калды десем жаңылбаймын. Азыр барган сайын Кыргызстандын эч качан үрп адатында, менталитетинде, каада салтында болбогон нерселер болуп келатат. Балдарын таштап кетүү, карыган ата энелерин таштап кетүү. Ушундай маселелерди азыр атайын айтып кеттим. Муну өзүнчө бир программа кылып, стратегиялык азыр мүмкүнчүлүк бар. Министрлик 100 жылдыгында карап чыкса, көп жетишкендиктерге жетесем жаңылбайм. Жыйындын соңунда мааракеге карата бир катар иш-чаралар мерчемделди. Алардын ичинде министрликтин тарыхын камтыган китеп чыгаруу, чоң салтанат уюштуруу жана тиешелүү даярдыктарды көрө турган комитет түзүү каралууда. Айсана Бактбекова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.